Коркунучка дуушар болгон аял үчүн жардам суроо кээде оор болот. Биз аларды коргоого даярбыз, бирок бул оңой эмес. Жаңы мыйзамда зомбулуктун күбөлөрү бул жөнүндө милицияга түздөн-түз кайрыла алат. Анын негизинде 3 күнгө коргоо ордери берилет. Жабыркаган аял аны 30 күнгө узарта алат. Өзгөчө эрдиги жок эле, муктаж болгон аялга жардам берсе болот.